Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Россиядан келген кулун сатууга чыкты. Көк кашка экен өңү. Жаныбар, назы, буту, кол, мүчө башын көрсөтүп беребиз, анан маалыматын алабыз. Мына, сорузу узун кашка экен. Мына, жаныбар. Биягына жылчы, алдын көрсөтөйүн. Токтот, токтот. Биягына өт анда. Түстөп бутун. Токтотуп турайын. Омуроозун көргүлө, туяктары. Россиянын каеринен келген бул? Питерден келгенби? Канча болду келгенине? 2 ай болуп калды. Кандай болот, чөп жемдерге жакшы элеби, жеп ичиши? Буттары тазабы, шиштери жокпу? Жок, иштери таза. Арка жактарын көрсөтүп коеюн. Аркаңкы эки буту ак экен. Бастырчы нары жака. Басканын көрөйлү. Мынакей. Бери кайтар. Чу. Жаныбар. Бою канча бар? 1.45 экен, туугандар. Көргүлө. Жакшытай экен. Баасы канча? Баасын айт эми. 170. 170 000. Кеми болобу экен? Кеми бар экен, сурайсыңар. Адрес Аксыда. Бастырып койчу, бери жака бастырып, нары жака бастырып кой. Кайтар. Кайтарып нары жака бастыр. Сорузун да көргүлө. Эти орто экен. Эти арык деле эмес. Мына, толук көрүнүш. Дарегин айттык, бааларын айттык. Номерлерин жазып калтырабыз. Номерлерине чалып байланышып сурайсыңар.